Мугалим ким? Ал биз өңдүү адамбы? Кантип алар өзгөртүшөт заманды? Ал улуу жан, адамдардын адамы, жакшылыкка арышталат кадамы. Ата журтка күнү түнү кам жейби? Айтчы, аның, тамак ичип нан жейби? Отурганда кошо сүйлөп сабакты, окуучуну ойлоп ичет тамакты. Кеч киргиче мектебинен чыкпайбы? Айтчы, аның, үйгө барса уктайбы? Сабак калса, капчыгын ачып келет, уктаса да окуучуну түш көрөт. Мугалим ким? Каткырабы, күлөбү? Элге окшоп аш тойлордо жүрөбү? Күлгөнүнөн ой басканы көбүрөөк, аш тойлордо анда санда көрүнөт. Чарчабайбы ызы чуудан балдардан? Үйгө барып иш кылабы ал адам? Мектепти да, үйдү дагы ардактайт, мекен жүгү аны эч качан чарчатпайт. Эл өңдөнүп эс алганды болжойбу? Компьютерден оюндарды ойнойбу? Андай кылса, сабак калат, иш калат, андан көрө план жазат тыкмалап. Аның эмне, башкалардан кем беле? Пара алып байып кетпейт эмнеге? Коррупцияны, жемкорлукту жек көрөт, таза иштеп, таза жашоо өткөрөт. Капчыгында, айтчы, канча теңге бар? Чөнтөгү көп, сумкесинде эмне бар? Анда болбойт акча сүймөй адаттар, сумкесинде бор калем, сап барак бар. Эмгек менен өтөт экен ал жайы. Айтчы, канча ал адамдын айлыгы? Мен жооп берсем, жалган айткан болом го, өкмөт акем жооп берсин бул соболго. Мугалим ким? Кандай жерде жайлаган? Барбы анын машинеси айдаган? Шашкалактап жүрөт дайым жүгүрүп, маршруткада келет күндө тыгылып. Көңүлү анын качан толуп жай болот? Айтчы, качан ал мугалим бай болот? Бактылуулук ар бир жашоо ирмеми, ал бай болот айлык алган күндөрү. Сөздү алар эмнеге жакшы көрүшөт? Бош болсо эле ушакташа беришет. Бири биринен тажрыйба көп сурап, сүйлөсө эле окуучуну кеп кылат. Эмнеге алардан мээрим нуру төгүлөт? Улгайса да жапжаш бойдон көрүнөт. Окуучудан таап алат бак сырын, ошон үчүн сактап калат жаштык. Биринчи акырын баштап, андан кийин бул жака. Ооба, бир мезгилде. Мугалим ким? Ал биз өңдүү адамбы? Кантип алар өзгөртүшөт заманды? Ал улуу жан, адамдардын адамы, жакшылыкка арышталат кадамы. Ата журтка күнү түнү кам жейби? Айтчы, аның, тамак ичип нан жейби? Отурганда кошо сүйлөп сабакты, окуучуну ойлоп ичет тамакты. Кеч киргиче мектебинен чыкпайбы? Айтчы, аның, үйгө барса уктайбы? Сабак калса, капчыгына күч келет, уктаса да окуучуну түш көрөт. Мугалим ким? Каткырабы, күлөбү? Элге окшоп аш тойлордо жүрөбү? Күлгөнүнөн ой басканы көбүрөөк, аш тойлордо анда санда көрүнөт. Чарчабайбы ызы чуудан балдардан? Үйгө барып иш кылабы ал адам? Мектепти да, үйдү дагы ардактайт, мекен жүгү аны эч качан чарчатпайт. Эл өңдөнүп эс алганды болжойбу? Компьютерден оюндарды ойнойбу? Андай кылса, сабак калат, иш калат, андан көрө план жазат тыкмалап. Аның эмне, башкалардан кем беле? Пара алып байып кетпейт эмнеге? Коррупцияны, жемкорлукту жек көрөт, таза иштеп, таза жашоо өткөрөт. Капчыгында, айтчы, канча теңге бар? Чөнтөгү көп, сумкесинде эмне бар? Анда болбойт акча сүймөй адаттар, сумкесинде бор калем, сап барак бар. Эмгек менен өтөт экен ал жайы. Айтчы, канча ал адамдын айлыгы? Мен жооп берсем, жалган айткан болом го, өкмөт акем жооп берсин бул соболго. Мугалим ким? Кандай жерде жайлаган? Барбы анын машинеси айдаган? Шашкалактап жүрөт дайым жүгүрүп, маршруткада келет күндө тыгылып. Көңүлү анын качан толуп жай болот? Айтчы, качан ал мугалим бай болот? Бактылуулук ар бир жашоо ирмеми, ал бай болот айлык алган күндөрү. Сөздү алар эмнеге жакшы көрүшөт? Бош болсо эле ушакташа беришет. Бири биринен тажрыйба көп сурап, сүйлөсө эле окуучуну кеп кылат. Эмнеге алардан мээрим нуру төгүлөт? Улгайса да жапжаш бойдон көрүнөт. Окуучудан таап алат бак сырын, ошон үчүн сактап калат жаштык. Эл аралык билим, маалыматтык, бул Америкадан келген билим берүү методу болгон. Мугалим ким? Ал биз өңдүү адамбы? Кантип алар өзгөртүшөт заманды? Ал улуу жан, адамдардын адамы, жакшылыкка арышталат кадамы. Ата журтка күнү түнү кам жейби? Айтчы, аның, тамак ичип нан жейби? Отурганда кошо сүйлөп сабакты, окуучуну ойлоп ичет тамакты. Кеч киргиче мектебинен чыкпайбы? Айтчы, аның, үйгө барса уктайбы? Сабак калса, капчыгына күч келет, уктаса да окуучуну түш көрөт. Мугалим ким? Каткырабы, күлөбү? Элге окшоп аш тойлордо жүрөбү? Күлгөнүнөн ой басканы көбүрөөк, аш тойлордо анда санда көрүнөт. Чарчабайбы ызы чуудан, балдардан? Үйгө барып иш кылабы ал адам? Мектепти да, үйдү дагы ардактайт, мекен жүгү аны эч качан чарчатпайт. Элөңдөнүп эс алганды болжойбу? Компьютерден оюндарды ойнойбу? Андай кылса, сабак калат, иш калат, андан көрө план жазат тытмалап. Аның эмне, башкалардан кем беле? Пара алып байып кетпейт эмнеге? Коррупцияны, жемкорлукту жек көрөт, таза иштеп, таза жашоо өткөрөт. Капчыгында, айтчы, канча теңге бар? Чөнтөгү көп, сумкесинде эмне бар? Анда болбойт акча сүймөй адаттар, сумкесинде бор калем, сап барак бар. Эмгек менен өтөт экен ал жайы. Айтчы, канча ал адамдын айлыгы? Мен жооп берсем, жалган айткан болом го. Өкмөт акем жооп берсин бул соболго. Мугалим ким? Кандай жерде жайлаган? Барбы анын машинеси айдаган? Шашкалактап жүрөт дайым жүгүрүп, маршруткада келет күндө тыгылып. Көңүлү анын качан толуп, жай болот? Айтчы, качан ал мугалим бай болот? Бактылуулук ар бир жашоо ирмеми, ал бай болот айлык алган күндөрү. Сөздү алар эмнеге жакшы көрүшөт? Бош болсо эле ушакташа беришет. Бири биринен тажрыйба көп сурап сүйлөсө эле, окуучуну кеп кылат. Эмнеге алардан мээрим нуру төгүлөт? Улгайса да жапжаш бойдон көрүнөт. Окуучудан таап алат бак сырын, ошон үчүн сактап калат жаштык. Жалпы беришиңиз керек да. Башка жерлерди берип атат. Мугалим ким? Ал биз өңдүү адамбы? Кантип алар өзгөртүшөт заманды? Ал улуу жан, адамдардын адамы, жакшылыкка арышталат кадамы. Ата журтка күнү түнү кам жейби? Айтчы, анын тамак ичип нан жейби? Отурганда кошо сүйлөп сабакты, окуучуну ойлоп ичет тамакты. Кеч киргиче мектебинен чыкпайбы? Айтчы, анын үйгө барса уктайбы? Сабак калса, капчыгына күч келет, уктаса да окуучуну түш көрөт. Мугалим ким? Каткырабы, күлөбү? Элге окшоп аш тойлордо жүрөбү? Күлгөнүнөн ой басканы көбүрөөк, аш тойлордо анда санда көрүнөт. Чарчабайбы ызы чуудан, балдардан? Үйгө барып иш кылабы ал адам? Мектепти да, үйдү дагы ардактайт, мекен жүгү аны эч качан чарчатпайт. Элөңдөнүп эс алганды болжойбу? Компьютерден оюндарды ойнойбу? Андай кылса, сабак калат, иш калат, андан көрө план жазат тытмалап. Аның эмне, башкалардан кем беле? Пара алып байып кетпейт эмнеге? Коррупцияны, жемкорлукту жек көрөт, таза иштеп.